Онайын деп атат да. Ушул атты тартабыз азыр, туугандар. Ассалому алейкум. Биздин Муз ТВ каналынын катталуучулары. Асылбек ака дакан урук чыгайын деп атат, туугандар. Дакан урук. Ушул атты көрсөтөбүз. Бул ака жөн эмес ат окшойт, ака, а? Асылбек ака. Мунун кличкасыны бандит дейт окшойт. Бандит деп коесузбу? Бул негизи кандай урук ат, ака? Кем учурашып коелучу. Жакшысызбы? Келип калдык. Бул өзү Дакандын таза линиясынын ушул болот да, замыш. Дакандын линиясы. Ооба. Ал жагына кандай кепилдик барбы? Ал полный айтып берем азыр. Айтып бересизби? Элеп коеюн. Бул Бул ончо мунча адамдын жүрөгүн алып коет. Жүрөктүн ишин алып коебу, а? Яман. Өзүм деле корком бир анда. Мен Бул жетелегенде сапсың ойнойт экен, а бул, а? Буну караган балам бой кылганда үйгө кетип калды. Россиягабы? Россияга кетип калып, аэропорттон кайтардым. Ал Ошто жума. А, жума келдиби? Я аэропорттон кайтардым да. А. Эми, ака, келип алың, ака. Бул дакан урук каяктан келди? Ошону айтыңызчы. Бул Дакан Тайың дегендин ачыдан Тайың деген ат экен. Одан Тайым полбан беле, а? Ошондой ол пулдар адам экен. Жакшы адам экен, бирок аттын жакшысын кармайт экен да. Мындайдан бешөө бар экен. Мына жүдө кайсар экен да бирок. Одан Жомарт деген аган. Жомарт деген агандан кийин одан бир эките бала бар эле, тааныш балдар. Алар мага айтты да, мындай мындай деди эле, барып көрүп эле жактырдым. Чаап жактырдыңыз. Мага келгенде кыйла болду бирок. Бир да көрдүм эле да. Буну ачыгын айтыш керек, Замир. Туурасы, как реклама катары чыгарды. Кандай сатуу деген оюңузда барбы экен? Эми пулу келсе сатам. А, пулу келсе сатасыз. Ооба. Мындай эле көрсөтүп коеюн. Бир экитасын айтсам, көрсөтпөйсүзбү, ака деп алыстан келбей атат да. Мындай бүгүн эртең сатыш керек деген максат эмес, а? Я мындай пулу келсе сатабыз, кудай кааласа. Эми көрсөтүп атам да эми. Жашы канча экен, ака, бунун? Жашы жаңасы. Узун ат экен, а, узун. Узун. Узун ат экен, э? Төрт мүчө деп ушуну айтат да, Замир. Ошо. Нак да. Өзүбүздүн таза кыргыз Кыргызстанга калсын эле деп жүрөм мунучу. Мындай ойноп атат. Бул анан мындай ат ончо мунча адамды келип кармасаң, чувство кылбайт да. Духун текшерет. Чын, действительно. Баягы характерди окуйт деген ат ушуларбы? Шыпыргы, специально бир шыпыргынды сууга салып алып, алысырактан кашыйм. Бирок кыйла үйрөнүп калды. Бул кып-кызыл эле. Кып-кызыл жын экен да. Анан бирден кант берип койтам. Сал түз экен кудайга. Мингиби бул? Үстүгө алып отурсаңчы, үстүгө отурсаң, эч нерсени билбегендей жүрөсүң. Кичине жарым саат ойнойт, анан оозу бирок элпек. Бою канча бар? Бою, булардын бою өзү 1.60 болот экен, а. Жашы канча азыр ушунун? Жаңасы 4 жаш. 4 жаш. Улак көргөн бекен, ака? Бул былтыры кичине киргизилген экен. Улакка киргизилген. Ооба, мен кечээ мына жерде бир проверка кылдым да. Ана жерде бир ат бастырып жүрүп, 3-4 күндө бир бастырам, бир бала жүгүртчү десем, чувствосын көрөйүн десем, жүгүрттү эле, шарт ыргыды. А, ыргый экен. Анан аркасынан жүгүрөм дейт да эми. Муну былтыры бир эки кубалап чапкан да. Ошо Кичине эми мындай- ачыгын айтып атам. Анан мен өзүм такалаттым төртөөнү тең. Жооспу такага? Такага кайсарыраак, баягындай алып келип Кайсарыраак. такалаттым. Атта бир характер бар экен да, а? Характер законный. Жүрөктүү экен да, жүрөктүү. Ат менен дегендер, улак чабам дегендер ушу да. Мына. Анда кылып кыйшаңдайт. Хэк. Так. Азуу сайганбы? Астыны Алды. Сайган. Мына көрсөтүп койгон да. Бол, алды көрүндү, ака. Астыны сайган, үстүнө сай элек. Үстүн сай элек. Үстүнө сай элек. Бандит коюп койдуңузбу ошондо же даканбы? Эми бунун линиясы дакан, Өзү бандит. Кличкасы бандит. Чын. Азыр секин токуп көрсөтөбүз. Бир ток минип көрөлүчү. Туяктарын жакындан тартып берейинчи, туякты ушундан көрсүн. Кандай туяк экенинби? Туяктар кандай болот экен деп. Казыктуу экен, ака. Машалла, бирок казыктуу. Казык. Күчтүү экен. Стойканы карап. Мына жакындан көргөзүп атам, достор. Декан. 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 Машалла. Бул мени таанып калды кыйла. Жат адамдын жүрөгүн алып коет бирок. Мына жаныбар. Бандитти Асылбек ака өзү минди. Ушинтип ойнойт да жаныбар. Чакчаңдаган экен да, чакчаңдаган, а. Куйруктун тикелегин караңыздар. Асылбек ака дагы кенен маалыматты бере берсин сиздерге азыр. Кыскасы, Асылбек ака, бунун далили бар экен да, а? Далили менен, кудай. Далили менен. Ар ким андесе дейт. Дакан уругу түгөбөйт экен дейт. Дакан өзү 45-жылы чыккан экен. Даканбы? Эми ал жактан эми келатат да, кан менен. Бирок баягы ар ким айта берет да, мунун эмесин, уругун кармап урук алгандар бар да. Кудум ушундай болгон экен, бирок күрөң ат болгон экен. Күрөң. Күрөңүрөөк. А. Жоон болсо керек, а? Жоон, жоон. Өтө казыктуу болгон экен, бирок өтө умный ат болгон экен. Анан айткандарында мен ошол немесин алдым да, маалыматты алдым да. Мында чоң аттар турган жерде ошо дакан турган экен, баткактачы. Былайда. Кутуну алмаштырып турган дейт улактачы. Тебелеппи? Şöyle birini коюп, бирин алып. Ошол ат чыгыптыр да, улакты. Анан эки жолу ушундай умный ат болгон экен, эки жолу улак ашырганда баягындай калган экен. Жерден көтөрүп атканда отуруп берген экен да. Ошого Адамга, ээсине ыңгайлуу болсун үчүнбү? Ыңгайлуу болсун деп, удобный болсун деп бир отурган экен дейт. Анан ошол жерден бир өңөрүп алып кеткен дейт улак ташырып. Кийин анан бир жолу колдон чыгып кеткен дейт. Үйгө барып, кайтып келип, ээси тутуну кайрып алып жыгылганда ээсине бир отуруп берген экен. Мин деп, а? Ооба, мин дегенсипчи. Ушундай акылдуу ат болгон экен да анда. Мына жаныбар эми, кудай кааласа, өтө акылдуу. Келгенде вообще кутурат эле. Азыр бирден кант берип жүрүп, азыр кудай кааласа, кыйла жоошуп. Көндүрүп атасызбы? Азыр ээси көргөн болсо да, өзү таң калса керек мындай. Өзгөрүп кетти ошондо. Өзгөрдү сап. Азыр буну чаап көрсөтпөйсүз, а? Туруп калды бирок. Демек, аягын көрсөтүп коеюнбу? Эми бир карап көрүң, ака, өз ат өзүңүздүкү. Эми ат айныбасын деп атам да бу. Жок, ошо айнып калбаш үчүн жөн деле койсоңуз деле болот өзүчө. Куруктап турат. Жакындан полный үстүгө чыгып отурсаң. Ана үстү толук экен. Териси өтө калың бирок, мактабайын. Мындан кара, Замир, о нарактан тарткын да. Мындай жамбаштан тарткын. Мен мындай турайынбы? Мына ат да. Менин боюм 1,84. Мына кара болду. Узун, узун ат экен да, баягы айттык, узун экен. Узун ат экен. Мойнам узун. Беш. Үстү слишком толо. Пешенеси дагы неме окшойт, баягындай. Кочкор. Кочкор тумшук да. Кочкор тумшук экен да. Кашкасы бар кичине мына. Баш сөөгүндө эт жок бекен? Башы вообще как. Жегендери кандай? Жегендери рахмат айтат. Шашпай жейт, бирок кыртылдатып. Ама аман умный. Кичине алиги режимден өтүп калган болсо, жерди бир эки тепкилейт. Алып кел деген соң сразу же суу ичет, же чөп жейт дейм да. Саат саат маал маал менен кылат экен ишти. Ошо маалы келгенде жерди бир эки тепкилейт. Алып барып берип койсоң болду, унчукпай калат. Бир кагып көрүңүчү, ака. Дамир, мындай катасыңбы? Ha. Жылоолор менен көрсөтүп коеюн. Жылоолоп атыңчы. Бул мындай да, азыр ар ким андай издей берет. Бул чынын айтсам, 5-6 күндө колум бош болгондо бир минип коем. Анан бул аны күн суугандан кийин анан суутабыз да. Кана, бир немеңиз, жылоолоп атыңчы. Болду, ака. Болду. Эми мындай аттын баасы күчтүү баа болсо керекчи, баасын айтпайсызбы, ака? Жана бу Замир, бунун оозу өтө элпек. Оозу элпекпи? Көрүнүп эле турат. Анан бул турган жылкы да. Адамдар өзү көп билсе керек, звонить этсе айтып берем. Чапсаң, буга ат жетпейт, кудай кааласа. Кудай кааласа. Өтө аргыштуу бирок. Охо. Акырын, акырын, акырын. Анан туруп калгандан кийин минсең, жарым саат мындай баш кумагына ойноп. Даканды урук. Алыш керек экен да мына будан, ака. Мен мынтип ойлойм да, замыр Кыргызстандын жакшы кыргыз жылкылары өзүбүздө калсын дейм да. Муну как реклама катары эми үйдө сактап отурсаң, бирөө көрбөйт да. Ошо эл көрсүн деп атам. Эл көрсүн. Анан кийин алиги болор болбос акчага сураганын кереги жок. Эми баасын бир мындай чекесин чыгарып айтып койсоңуз болобу, ака? Чекеси азыр 25 деп атам. Өзү 25 000 доллар деп койдуңуз. Деп койдум. Келгендер барбы, келип көрүп сурагандар болдубу? Канчага 10 000. бербедиңиз, ака? 10 000ге бербедим. 10 000ге бербедиңиз. Кимдерге? Буягы Ноокаттан келди. Буягы Аксыдан келди. Аксыдан да келишти. Аксыдан келди. Советтен келишти. 10 000 сооданын кылды. Өзгөндүктөр алып келди. 10 000ге бербедим. Анан дагы көрөбүз да. Дагы көрөсүздөр деми, а? Келип. Ат жаныбар, мындайча айтканда, ат минген адам билет да, бар жокко жарайт да бучу. Бир келип калыптыр деми сиздин колуңузга, а? Төрткө чыкты өзү, кудай кааласа. Анан бир келди да, кудай. Бир келип калыптыр. Эми Алла насип кылды да. Ошол анан дагы бир нерсени айтайын деп атам эле, эсимден чыкты. Бир бастырыңызчы, ака, онда бастырып көрүңүзчү. Жарым саат ойнойт дагы, жарым сааттан кийин азап зор бошот. Басканда эми. Мына басыгы. Мына жака бастырың, ака, мына үй жака. Мына, туугандар, даканды силерге көрсөтүп койдук. Дакан урук, по кличке Бандит. Үзөңгүнү теппейм, аны өзү эле мына. Зарда бар экен да, зарда. Өзү чувствосы бар да мунун. Өзү билет. Болду, ака. Дакан урук ушул болду. Мен бул азыр жүгүрөм эле деп турат, сен нерсе да. Эми, ака, мындай кыласыз, эми соода кылып калган болсо, алган адамга баракасын берсин, ака, а? Ооба. Ат жакшы ат болсун. Аны будан урук алыш керек. Урук алыш керек. Улук аям чабыш керек, бээге коюш керек. Ушундай. Али чоң Россия бээлер бар го. Ошолорго коюш керек да. Кудай кааласа, Мүчө кам да. чоң жыйындарга чаба турган ат Кочкорлордун болсун. баягындай рекламасы болуп атат го. Али Карым балбандар чыгарып атат. Ошондой болгондо алып барат элем ушуну. Мүчөсүн көргүлө деппи? Жылкыныкы болбой атат да, ооба. Муну канча адам таппай жүрөт азыр. Ооба десеңиз. Реклама. Таппай эле коеюн эми, а? Болду, чаппай эле коюң, ака, жетет. Соодаңызды берсин, ака. Майли, замыр эч болду. Баракасын берсин. Замыр, бирок комментарияны өчүрүп коелу. Болду, өчүрүп коебуз, ака.